жаштарыбыздын балдардын кыздарында баягы өткөл курак мезгили болот эмеспи мына ушул кездерде дагы кыздар дагы балдар дагы бир үй бүлө менен көп пикир алмашпай адамды жакпай калган учур болот да анан ушул кез кийинки кадамдарына көбүрөөк бир таасир берет экен да анан эми ата эне катары эмес сиз ошолордун бир достору катары ошолорго кантип мындай кеңеш берет элеңиз өткөл курактан балдарды эки адам уруша кетсе дейт акылдуусу күнөөлүү дейт да ошон үчүн көп учурда мындай сен жакшы деп анан ичинде сенден көрө ит жакшы деп кетип калган аябай жакшы да анан теңелип урушуп кеткен бул жакшы нерсе эмес бул бир анан эми кичинекей балдар бала кезинде бир тентектик кылса теңелбейсиң го тополоң кылат кээде бирдемени сындырат өкүрөт бакырат сен жакшы деп тилин таап коесуң ошондой бир учур бар бала бир өткөл курактабы же бир ушундай тестер курактабы ошондой учур болот аны бир курак кризиси деп коет да кырктан өткөндө да ушундай бир болушу мүмкүн деген ойлор айтылып жүрөт бирок бир чындык бар да бир чындык бар ой рахмат мына оң эле кол менен ичип атам бирок сол кол көрүнөт экен кызым алып келип атат рахмат ошондой учурда түшүнүү менен мамиле кылган өтө маанилүү да анан болбой эле өкүрүп бакырып сен деген баш ийишиң керек айтпешиң керек мынтпешиң керек бала өзүн өтө акылдуу ойлогон учур болот андай учур сенин да башыңан өткөн менин да башыман өткөн ушунчалык өзүңдү акылдуу ойлойсуң анча мынча апаңдын сөзүнөн уяласың атаңдын аракетинен уяласың бирок ал курак өтүп кетет мына атам көзү өтүп кетти атам 51 жашында көз өткөн мен азыр атамдын курагына жакындап баратам ушу азыр ойлоном да ушул азыркы акылым атамдын чөнтөгүндө эле болсо керек депчи атам бир чыпалагына деле тең келбеген адам экен деп ойлоно берем да анткени атага тең келиш кыйын ата сенин оюңду сенин пикириңди сенин көз карашыңды тээ тияк жактан эле түшүнүп кой ошон үчүн ата анан биз ошол атаны акылсыз ойлойбуз да бул кадыресе нерсе бир адамдын бир музыканттын айткан сөзү бар 15 жаштан дейт 25 жашка чейин мен дедим дейт 25 жаштан 35 жашка чейин мен жана Моцарт дедим дейт 35 жаштан 45 жашка чейин Моцарт жана мен дедим 45тен кийин Моцарт калды мен жок дейт да мен азыр 45ке жакындап баратам чындап эле ошондой окула экенсиң өзүң мындай мындай жөнөкөй эле адам өзүң мындай көп адамдан артта экениңди түшүнө баштайт экенсиң да бирок ага бир аз сабыр керек мен кыйындап турганда сен кыйындап бир аз өткөзбөш керек да кээде айкидо деген япондордун бир спорту бар канчалык катуу күч менен келсең өзүнүн күчүн өзүнө колдоносуң да ошон үчүн өзүнүн энергиясын өзүнүн пикирин өзүнүн пайдасына колдоно бер бир учур келет ал өзү түшүнөт башка жолу жок анткени адам мындай буркан шаркан түшүп турганда басам десең суу чачсаң андан бетер кыйнап аласың азыр анча мынча суицидтер болуп атат ошо аталар апалар укпай диктаторлук кылып тигилердин өзүнүн бир учур болгонбу сенде мындай учур болду беле дүйнөнүн баары эле сага мындай каршы болгондой сен эле түшүнбөгөндөй мындай баары эле сага мындай асылып аткандай сайылып аткандай эмне эле мени түшүнбөйт эмне эле мени мындай баалабайт эмне эле мага асылат деп ошол курак баардыгынын башынан өтөт бирок чындыгында андай эмес да ошон үчүн дүйнөнү сен кандай таанысаң дүйнө сага ошондой жооп берет ал баланын ошо мезгилдеги деңгээли ага мындай курак психологиясы менен туура эле мамиле кылсак жакшы болот деп эсептейм